Аябай чоң эме салгылаш болуп атат коррупция менен. Президент Садыр Нуркожоевич башын канжыгага байлап, ушул бул өзүнүн башынан берки келаткан эмеси ушу Кумтөр боюнча, коррупция боюнча. Ошол билесиздер, баарыңыздар билесиздер, ошо коррупция менен ошо Кумтөр аферасы, ошол Кумтөрдөгү коррупцияны жоем деп башы өзү дагы көп башынан көп жамандыктарды өткөзүп келген. Кандай десем, эми булар камалыш керек, камалып, бул коррупция боюнча жооп бериш керек баардыгычы. Азыр эми бул митинг боюнча эмне айтат элем, ушу элге деле кайрылат элем да, тынч эле биз азыр ушу эл баарыбыз бир муштум болуп түбүлүп, баарыбыз азыр келечегибиз үчүн, кыргыз элинин мекенибиз үчүн азыр ошо баарыбыз бир муштум болуп түбүлүп, президентибизди гана азыркы инициативасын, азыркы эмелерин баарын колдошубуз керек. Митингчилердин максаты бул деген баягы Асылбек Жээнбеков же болбосо жанагы коррупционерлерди колдоо деле эмес, булардын өзүнүн кызыкчылыгы да, булар бийликке келиш үчүн эле да.